بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүтүн ааламдардын Раббысы болгон Аллах Субханаху ва Таалага ар бир момун мусулмандын кечедеги күндүздө, сафардадыр, үйүндө айткан хамд санаалары, мактоолору жеткен болсун. Эки дүйнөнүн рахматы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга ар бир момун мусулмандын, муминайы муслиманын кечеги күндүздө айткан салаваттары, саламдары жеткен болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам кыямат күнүндө бүтүн бир үммөт чогулган, Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын айланасында болгон кезде бүтүн бир жамааттарыбызды пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сухбатынан насип кылсын. Аллахума амин. Иншалла, бүгүнкү жума баяныбызда пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын инсаниятты Аллаху Субханаху ва Таала жаратып, ырыскы берип, өмүр берип, Аллах Субханаху ва Таала неаматтары менен бул дүйнөгө келтирген жана инсанияттын үстүндөгү Аллах Субханаху ва Тааланын акылары жөнүндө табий кылабыз. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلاما من الناس عليه صدقه على يوم تطلع فيه الشمس، تعدل بين اثنين صدقه، وتعين الرجل في دابه فتحمله عليها أو ترفع لها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميت الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам инсаният ар бир атырган таңында, бул жарык ааламга күн чыга турган ар бир күндүн үстүндө, ар бир инсанияттын үстүндө Аллаху Субханаху ва Тааланын акысы бар. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам ар бир Аллах Субханаху ва Тааланын бандасы инсанияттын муунунда, дене турбат келбетинде 320 муун бар дейт. Аллаху Субханаху ва Таала инсаниятты улуу кылып, инсаниятты башка бир махлукаттардан афзал көрүп, Аллаху Субханаху ва Таала жер шаарында Аллах Субханаху ва Тааланын орун басары экендигини Куран аяттарында кабарын берди. Аллаху Субханаху ва Таала инсаниятка берген хусни жамалды, бул дене мүчөлөрдү канчалык кооз кылып, сулуу кылып жараткандыгын Аллаху Субханаху ва Таала Куран аяттарында айтты. Астаиду биллах: лакад халакнал инсана фи ахсани таквим. Инсаният чындыгында өтө кооз көрүнүштө, шакли шамайылда, сулуу, жамил халатында жаратылды дейт. Инсаният бул өз дене мүчөсүндөгү Аллаху Субханаху ва Тааланын кудуреттерин көрө турган болсо, Аллаху Субханаху ва Тааланын аят аламаттарын өз вужудунда, дене мүчөсүндө көрө турган болсо, Аллах Субханаху ва Тааланы хакка тукатихи, Аллах Субханаху ва Тааланын хаккын аткаргандай жаратканын таанып билет эле. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам ар бир инсандын дене мүчөсүндө 320 муун бар. Мына ушул муундардын хаккын ада кылсын дейт. Кулла яумин татлау фихи шамсу та'дилу байна иснайни садака. Бир момун мусулман инсан. Аллаху субханаху ва таала өмүр берип, ырыскы берип, мына ушул күндүн жүзүнү көрсөтүп, таза абадан дем алып, ушул күндүн чайын ичип, буту колу соо басып жүрсө, мына ушул муундардын акыны Аллах субханаху ва таала жараткан хилкаттын, табият келбеттин акысын ада кылсын дейт. Та'дилу бейне иснейни садака. Эки бир инсандын ортосунда адилет кылып коюштук, аларды акыйкатка чакырып коюштук, Аллах жолунда аны ислахка келтирип коюштук, бул садака дейилинде. وتعين الرجل في دابته فتحمل عليها أو ترفع له متاعه صدقة. Бир кишини жүктөрүнү көтөрүп коюштук же болбосо ошонун улоосуна чыгарып коюштук дагы, бул садака дейилинде. وَالْكَلِمَةُ الطَّيِّبَةُ صَدَقَةٌ. Инсаният ачык жүз менен, момун мусулманды ихлас менен, момун мусулманды иззат, икрам кылып сыйлаган абалында, момундук, мусулмандык кулк мүнөз менен жылуу жумшак саламдашып, ачык жүздүүлүк менен көрүшүштүк. Бажашатул важх ау башашатул важх. Ачык жүздүүлүк менен самимий бир көрүшүштүгү дагы бул садака дейилинде. وَالْكَلِمَةُ الطَّيِّبَةُ صَدَقَةٌ. Инсаният момун мусулмандар бири-бириге чын ыхластан, чын пейилден жакшы сөздөрүн айтышты. Момун мусулмандын ички дүйнөсүнө бир жакшы бир курсанчылыкты, кубанычтуулукту киргизиштик. Бул момун мусулман тарабынан садака деп айтылынды. بِكُلِّ خَطْوَةٍ تَمْشِيهَا إِلَى الصَّلَاةِ صَدَقَةٌ. Алыс жакындандыр, Аллах субханаху ва тааланын ибадатын кылам деп, мечитке карап, үйүндө жүзүн жууп, чайып, даарат кылып, ниетин, дене көөдөнүн, көкүрөк көөдөнүн пакизалап, мечит тарапка баскан болсо, Аллаху субханаху ва таала бунун ар бир кадамдарында садаканын соопторун жазыштыгын айтты. وَتُمِيتُ الْعَدَاءَ عَنِ الطَّرِيقِ صَدَقَةٌ. Ал көчөдө бара жаткан кезде момун мусулманга азар бере турган таштыр же жолдун бузулуп калган жеридир. Мына ушул жерлерди оңдоп койсо, момун мусулманга азар бербесин деп муну алып койсо, бул дагы садака дейилинде. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдын астына бир топ момун мусулмандар келди. Алар балдары көп, зуиял, бала чакасы жаш кичине болгон, колдору жупуну болгон, мына ушундай жашаган элдер келди дагы, я Расулаллах, ахлуд дусур, ахазал ужур, колунда дүнүйөсү бар, малы мүлктөрү бар адамдар көптөгөн соопторго ээ болду, соопторду алышып жатат. Биздей намаз окушат, биздей орозо кармашат, бирок алар инфак, ихсан, садакаттарды көп кылат. Биз дагы мына ушуларды кылышты каалайбыз деди. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам: "Табассумука фи вajhi ахика садакатун." Сенин жүзүңдөн бир жылмаюу менен момун мусулманды урмат кылып сыйлоо менен көрүшүшүң дагы бул садака дейилди. Үйүңүздөгү өзүңүздүн балаңыздын пешенесин сылап коюштукту дагы садака дейилинди. Сахабилер: я Аллахтын пайгамбары, бул өзүбүздүн перзент болсо, биз бунун башын сылайбыз да деп айтты. Бул өзүбүздүн сулбубуздан бүткөн перзентибиз болсо, мына ушуга дагы сооп барбы деди. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам: өзүбүздүн перзент болсо дагы мээрим менен Аллаху субханаху ва тааладан ошонун камалатын сурап, пешенесинен сурап ырайым көрсөтсө, Аллаху субханаху ва таала дагы буга ырайым көрсөтөт деди. Хадистин уландысында ким өзүнүн ахли байтына, ахли аялына бир лукма таамды салып койсо, Аллаху субханаху ва таала буну дагы садакат бабыдан деп ажырларын бериштиктин кабарын берди. Аллаху субханаху ва таала улуу Кур'ан аяттарында инсаниятты Аллаху субханаху ва таала улуу кылып, Бул дүйнөдө өтө бир Аллах субханаху ва таала ызааттап, карим кылып, караматтуу кылып жараткандыгын Куран аяттары тасдык кылат. Аллаху субханаху ва таала: «Ва лакад каррамна бани Адам». Садакаллахул азим. Чындыгында биз инсаниятты өтө урматтуу кылдык. Өзүбүз тараптан фазыл бердик. Бүтүн бир махлукаттарды инсаниятка моюн суна турган кылдык деп, Аллаху субханаху ва таала инсаниятты улуу бир макамга көтөргөндүгүн кабарын берет. Аллаху субханаху ва таала инсаният бул жашоодо инсан деген атка дак түшүрбөстөн, инсан деген атка мына ушундай адамча, адамыйлык, пайгамбар алейхиссалату вассалам көрсөткөн кулк мүнөз менен, адеп ахлак менен инсан деген сыфатка мына ушундай мамиле кылууну буйруйт. Аллаху субханаху ва таала инсаният бул дүйнөдө амал кылып жашап өткөндөн кийин дагы, бул ааламдан өткөндө дагы инсаниятты хор кылып койбоду. Балким Аллаху субханаху ва таала инсанияттын урматы менен, шариаттын буйрук өкүмдөрү менен аны таза жууп, таза кафандап, акырет сапарына узатыштыкты, анын жасады жерлерде кээ бир дин өкүлдөрүндөй ачылып чачылып калбастан, мына ушундай сыйлуу, урматтуу абалда болуштугуну Аллаху субханаху ва таала сизи биздин дин өкүмдөрүбүздө мына ушуларды буюрду. Аллаху субханаху ва таала Куран аяттарында, астаизу биллах: «Халакака фасауака фаадалак фи айи суратин ма шаа раккабак». Садакаллаху азим. Аллаху субханаху ва таала инсаниятты жоктон бар кылды. Дүйнөдө канчалаган инсанияттар болсо, анын жүз көрүнүшүнү, келбет турпатыны жок абалдан Аллаху субханаху ва таала өзүнүн жаратуучу сыфаты менен анын жүзүнү, кашыны, кулагыны, бүтүн бир келбетини эненин курсагында халк кылды, жаратты. Халакака фасауака фаадалак. Инсаниятты башка бир нерсеге муктаж болбой тургандай дене мүчөлөрүнө толук кылды. Урматтуу момун мусулман бир тууган, уламалар айтат: «Ман арафа нафсаху», кимде ким өзүнүн нафсини билген болсо, өзүнүн Раббисини жакшы таанып билет дейт. Инсаният эгер тафаккур кылса, инсаният эгер тадаббур кылса, 70-80 килограмм салмакты көтөрүп турган бутту ойлосо, дүйнөнүн кооздуктарын көрө турган бул көздү тафаккур кылса, фикир кылса, унчукпастан согуп иштеп жаткан жүрөктү фикир кылса, эч бир кыйынчылыксыз дем алып жаткан өпкөнүн кызматын ойлосо, Аллаху субханаху ва таала канчалар улуу зат экендигини ал фикир кылат. Мына ушул фикири дагы ибадат катарында деп, уламалар мына ушундай жыйынтык кылышат. Инсанияттын келбетинде кичинекей бир муштумдай болгон жүрөгү инсанияттын каныны айлануусуна толук бир мүмкүнчүлүк берип, эгерде мына ушул кичинекей жүрөк бир канча кыйынчылыктарга дуушар болсо, бүгүнкү күндүн медицинасы канчалаган чыгымдар менен ал нерсени ордуна келтирип же болбосо мүмкүнчүлүгү болбогон шарттар дагы кездешип жатат. Бир эле кичинекей өпкөнүн же болбосо жүрөктүн бүгүнкү баасы 80 000, 100 000 Америка акчасы менен мына ушундай ооруканаларда. Бул неаматтын канчалык улуу неамат экендигини мына бүгүн баарыбыз угуп, көрүп турабыз. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким шурук, күн көтөрүлгөндөн кийин Аллаху субханаху ва таалага эки ракат шүгүр намаз окуй турган болсо, Аллаху субханаху ва тааланын берген неаматтарын ада кылыптыр. Ошол күндөгү инсанияттын дене мүчөсүндөгү 320 муундун хаккын ада кылыптыр», — дейт. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. واتبع السيئات الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. Муаз ибн Жабал радияллаху анху риваят кылат. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдан эшиттим, уктум дейт. Иттакиллаха хайсума кунта. Кайсыл орун, кайсыл жерде болбосун, Аллахтан таква кылгын. Иттакиллаха хайсума кунт. واتبع السيئات الحسنة تمحوها. Инсаният эгерде адашып, тилинен, дилинен, жаварихтерден, колу буттан катаачылыкка жол койгон болсо, анын артынан жакшылыкты кылсын. Жамандыктын артынан тооба кылган абалда жакшылыкты аткаргын. Аллаху субханаху ва таала бул жамандыктарды жакшылык менен алмаштырат. Инсанияттар менен Пайгамбар алейхиссалату вассалам кулк мүнөзүндөй кулк менен, адеп ахлак менен инсанияттарга муашара кылып аралашкын деди. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам кыямат күнүндө мен Аллаху субханаху ва таала тарабынан берилген Хавзи Кавсардын боюнда үммөтүм менен жолугам. Ал Хавзи Кавсар булагынын көздөрү асмандагы жылдыздардай көп деп айтты. Бирок мына ушул күндө мага эң жакын болгон адамдар менин сухбатымдын, менин мажлисимде эң жакын болгон адамдар болот деп айтты. Мына ушунда сахабилер: «Я Расулуллах, ман хумул фаизун?» Эй, Алланын пайгамбары, сиздин сухбатыңызга жакын болгон, кыямат күндө сиздин шафаатыңызга ылайык болгон, сизге эң бир жакын болгон адамдар алар кимдер болду деди. Ахсанухум ахлакан, алардын пейилдери, кулк мүнөздөрү эң жакшылары кыямат күнүндө мага эң жакындары деди. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам мына ушунчалык узун туурасына көз чеме жеткис, мына ушул Хавзы Кавсар булагында менден эң алыс болгон адамдар дагы болот деди. Сахабилер: «Я Алланын пайгамбары, ма абадакум, аларды сизден эмне алыс кылды?» деди. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам алардын кулк мүнөздөрүнүн жамандыгы, алардын тилдеринин тил азарлыгы, дил азарлыгы, момун мусулмандын жүрөгүн кайгы муңга салгандары, тили менен, колу менен азар бергендери деди. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам момун мусулмандардын алардын ахлактары, кулк мүнөздөрү кооз болуусуну жана Куран кулк мүнөздөрү менен кулк мүнөздөнүүсүнү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам мына ушундай буйруп. Күндөрдүн биринде бир сахаби: «Я Расулаллах, бир момун адам бул дүнүйөдөн, аманат дүнүйөдөн түбөлүктүү дүнүйөгө көчө турган болсо, мен анын жаназасына катыша турган болсом, сиз айттыңыз, кыйратан, эки бир кыйрат сооп бар дедиң. Ким жаназага турган болсо, андан кийин бейитке барып, кабырга барып топуракталса, эки кыйрат сооп дедиңиз. Кыйра, кыйрат мааниси эмне?» деп сахабилер Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан сурады. Кыйрат дегени мына ушул Ухуд тоолорчолук сооп берилди. Сахабилер суроосун улантып: «Эгер мен кону кошуначылык же болбосо анын туугандык жакындыктарын эске алып, мен катышкан болсом, кандай сооп бар?» деди. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам момундун үстүдөгү хаккыларын ада кылып, момун мусулман ааламдан өтсө, экинчи бир момун мусулманга барып көңүл айтыштык, таазия билдириштик, андан кийин барып топурак салып коюштук. Момун мусулмандын үстүндөгү акылардан бир ак момундун хаккысы болот. Эми сен жамаатты, эли журтту, кону кошунулук мамилени үзбөстөн барып, мына ушул нерсеге катышкандыгың Аллаху субханаху ва тааланын рахматын важип кылат деди. Урматтуу момун мусулман бир тууганым, Аллаху субханаху ва таала. Инсаниятты чыныгы адамыйлык кулк мүнөз менен пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам сизи биздерге калтырып кеткен хадисине ылайык кулук мүнөз менен жашоону буйруйт. Пайгамбар Мухаммад алейхиссалату вассалам: «Тарактукум алал байда, лайлуха каннахар». Мен силерге ушундай бир жолдорду калтырып бара жатам, анын кечеси дагы күндүзгүгө окшогон жарык жол. Бул менин сүннөтүм жана менин кулк мүнөзүм. Мына ушул нерсеге ээрчигиле, эргешкиле дейт. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам астынан кичине жаш бала чыгып калса дагы, улуу инсан чыгып калса дагы, мына ушундай биринчи салам айтып, биринчи колун сунат эле. Саламдашкан адам колуну тартып алмайынча, пайгамбар алейхиссалату вассалам эч качан колуну тартып алып саламдашпайт эле, колунун учу менен көрүшпөйт эле. Көрүшкөн кезде каш кабагыны үңүрөйтүп, кабагын салып, кабагынан кар жаап, мына мындай көрүшпөйт эле. Канчалык маанайы чөгүңкү болсо дагы, саламдашканы келген адамдар менен чын пейилден, ачык жүздүүлүк менен, башашатул важих менен, мээримдүүлүк менен, чын ыклас пейил менен көрүшүп жаткан адамдын жүзүнө карайт эле, колун шашылып албайт эле. Мына ушундай мээримдүүлүк менен саламдашат эле. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам менен бир көрүшкөн адам, бир сухбат кылып сүйлөшүп калган адам кайра дагы ушул зат менен көрүшсөм эле, кайра дагы бир сухбатына тойсом эле, э, Аллахым, кайра жолугайын деп, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам менен кайра көрүшүүнү каалап самайт эле. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн мына ушунчалык адамгерчилик табиятыны Фатима энебиздин балдары, пайгамбар алейхиссалату вассаламдын неберелери, бейиштеги менин райхандарым деп эркелеткен Хасан, Хусейнди оң же солун бутуна отургузуп, кээ бир убакыттарда аларды төрт буттап туруп алып, даалысына мингизет эле. «Ни'мал жамали жамалукума ва ни'мал хамалани антума». Силердин төөңөр кандай жагы жакшы төө, силерди жыгытпайт. А бул төөнү минүүчүлөр кандай дагы жакшы минүүчүлөр. «Ни'мал хамалани антума». Силер экөөңөр кандай дагы жакшы чебендешсиңер деп, неберелерини даалысына мингизип, мына ушундай ойнотот эле. Урматтуу момун мусулман бир тууган, бүгүн биз балдарыбызга, перзенттерибизге канчалык мээрим берип жатабыз дагы, сизи биздин чач сакалыбызга ак кирген кезде, картайып, жылуу сөзгө муктаж болгон кезибизде, ырайымга муктаж болгон кезибизде, анан ошол перзенттерден жакшылыкты күтүп, ырайымды күтүп, жылуу жумшак мамилени күтөбүз. Эстеп көрөлү, качан бир балдарыбызды алып даалыбызга көтөрдүк? Эртең менен базарга чыгабыз, кеч киргенде, уктаганда барабыз. Алар уктап жатканда дагы тиричилик деп, базарлардан же болбосо алыс алыс сапарларга чыгабыз. Турмуш дейбиз, тиричилик дейбиз, ооба, туура. Бирок балдардын тарбиясы, уул кыздардын келечеги, жаш муундардын тарбиясы кимдерге ташталып калып атат? Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын астына бир ата баласын жетелеп келди дагы, шаква көтөрдү, арыз мұң дат айтты. Эй, Алланын пайгамбары, бул балам ушул төөлөрдүн ичинде бир төөнү алсам, мага бербей жатат, көңүлүмдү оорутту, дилимди оорутту деп, Расулуллага арызданды. Пайгамбар Мухаммад алейхиссалату вассалам бир күбөнү өзүнчө угуп, күбөсү жок адамды укпайт эле. Же болбосо эки тарапты, арыз айтып келген жакты дагы, арыздануучу тарапты дагы, экөөнү ортого коюп, адилеттүү алардын маселесин чечип берет эле. Ата баланын муңун угуп туруп: «Сиз бул балаңызга Роббисини таанытып койдуңуз беле?» — деди. Баягы баладан сурады: «Сенин Роббиң ким?» — деди. «Жаратуучуң ким?» — деди. «Мен Роббимди тааныбайм», — деди. «Мен туулдум, чөлдө, талаада төө бактым, аны билбейм», — деди. «Атың ким?» — деди. Атын Ажлан. Муну биз кескендирик деп айтабыз. Пайгамбар алейхиссалату вассалам баягы атага айтты: «Балаңды сен ак кылаардан мурда балаң сени ак кылган экен. Балаңдын хакын ада кылгын дагы, андан кийин сен талап кылгын», — деди. Урматтуу момун мусулман бир тууган, демек, Аллаху субханаху ва таала сизи биздерге бул дүйнөдө жашоодун мүмкүнчүлүгүн берсе, үйүңүз толо бала бакыраны берген болсо, наристелерди берген болсо, анын маңдайынан көз сылаң, кучагыңызда, бооруңузда алып жатыңыз, мубарек колдоруңуздар менен лукма берип тамактандырыңыз, алардын сизге мээрими түшөт. Төрөт үйүнөн соска эмип, малыш эмип келсе, эненин боорунда болбосо, жүрөгү жүрөгүнө тийбесе, эртең ал ата энеге кандай ырайым көрсөтсүн? Бүгүнкү Ак-Төөнүн курсагы жарылган кеңири заманда карыялар үнү, энелердин үйү эмнеликтен толуп жатат? Эмнеликтен баласы бар, уул кызы бар ата энелер баланын, ата эненин, калайык калктын жылуу сөзүнө муктаж болуп, эч кандай бир ырайым, жылуу, жумшак сөз жок болгон орундарда калып жатат? Алар жолдорго тигилет, үмүт менен бүгүн эмес эртең дейт, эртең эмес бирisi күн дейт. Ошентип алардын жолу тууру мазарга барып калып атат. Аллаху субханаху ва таала: «Куллукум мин бани Адама ва Адаму минат тураб». Эй, адам балдары, силер бул дүйнөдө бири бириңерге аманатсыңар. Баарыңардын тегиңер барып Адам алейхиссалату вассаламга барат. Адам алейхиссалату вассалам эсе бул топурактан жаралган. Силердин бардыгыңар, силердин туруш турпатыңар, чырайлуу жүзүңөр, каш кипириктиңер, баарыңар топурак дейт. «Ва тамши фил арди мараха». Жер жүзүндө текеберсинип, бой көтөрүп жүрбөгүлө дейт. «Иннака лан тахрикал арда ва лан таблугал жибала тула». Эч качан буттарды бекем бекем коюп, жерди эч ким тешип бере албайт, жерди эч ким теше албайт. «Ва лан таблугал жибала тула». Бийиктикте тоолорго эч ким тең келе албайт деп, инсаният Аллаху субханаху ва тааланын астында канчалык алсыз, заиф экендигин Аллах Таала Куранда буйруйт. Инсаният өзүнө бир сареп салсын. Инсаният бул дүйнөгө келе электе мурда ким эле, бул дүйнөгө келгенде ким болду, бул дүйнөдөн кетерде жансыз дене канчалык нерсеге айланат? Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам: «Бир адам ааламдан өтсө, аны хаккыны ада кылып, аны жайга, топуракка берүүдө тездеткиле. Эгер ал адам жакшы болсо, аны жакшылыктан махрум кылып, кур жалак койбой, күтүрбөй, эртерээк койгула. Эгер жаман болсо, кесепети тийбесин, аны эртерээк койгула», — деп, бул дүйнөдө узап барган инсанды мына ушунчалар тездетүүнү динибиз буйруйт. Урматтуу момун мусулман бир тууганым, бүгүнкү мына жаз жадырап келди, күндөр ысыды, бөтөн бир дарактарга жан кирип, гүлдөп, бүрдөп, мөмө байлоонун астында инсаният дагы күнөөдөн алыс болуп, күмөндөн алыс болуп, маасыяттан, күнөөдөн алыс болуп, такыба тонун кийсин, адамгерчилик тонун кийсин, ааламга ачык көңүл менен, жарык жүз менен сареп салыштыкты буйруп, насип кылсын, иншалла. Дилдерибиздеги капалы кылдыгачты Аллах субханаху ва таала көтөргөн болсун. Жүрөктөрүбүзгө ыйман уялаган, адамгерчиликти туу туткөн, келечектин жакшы күндөрүнөн үмүт күткөн пенделеринен кылсын, иншалла. Субханак Аллахумма бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля ант, настагфирук ва натуб илейк. Амин я раббал аламин. Аллахым, эли журтубузга, мамлекетибизге тынччылык, аманчылыгыңды бергин. Алыс жакындан өз байтиңди абат кылып келген жамааттарыбыздын эки дүйнөсүн өзүң абат кылгын. Кадамдарына ажыр азыйым соопторуңду бергин. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. نسأل الله العظيم، إنك أنت الرحيم الكريم، يا حنان يا منان، يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين.